Эмки өмүрүмдө атама эне болом деп. Кишини аябай сүрдөткөн белгилүү кишилер менен отуруп калсак. Кээ бир кишилер тентиреп калат. Колу калчылдап калат, ооздору титиреп калат. Үйгө конок келсе, бизде эшикке наоборот эшикке чыгып тургула, коноктордон кийин жейсиңер же коноктордон кийин киресиңер деген тарбия болчу да. Ошол эркеликти жакшы колдонуп калган окшойм да. Кыргызстанга келишиңизге ким түрткү болду? Эмне себептен мына ушул жакты тандадыңыз? Анан ошондо Багиевке мен котормочу болуп калдым. Эмне үчүн кыргыздар кыргызча сүйлөбөйт деп. Экинчи эмне үчүн баары шашкалактайт? Анан эртеменде бир суроо берет, кечте эле эмне болду деп сурай берет. Жалпыңыздарга жалындуу ысык салам. Бул Асман подкаст. Сиз көрүп жаткан баарыңыздарга ысык саламдарды айтып, бүгүнкү подкасттын коногу менен тааныштырайын. Кытайлык кыргыз Айбулак Жомак. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келипсиз. Экинчи жолу көрүшүп атабыз. Абдан кубанычтамын. Мен дагы абдан кубанычтамын. Бүгүнкү баягы алгачкы подкастка караганда бүгүн мындай кененирээк сүйлөшкөнгө аракет кылалы, Ооба, мага да абдан жагып атат. Жеңил, эч кандай баягы кысылбай, эркин балким, Айбулак эже, мен сизден сурагым келген эң биринчи суроо. Бүгүн келеңиз, бүгүнкү учурдан пайдаланып, сиз менен мындай кененирээк таанышканга аракет кылалы. Деги эле сизди ар тараптуу айым катары тааныйм да. Мисалы, ошол эле ишкерлик, ошол эле баягы мугалим, баягы кытай тилинен сабак берген инсан катары, ошол эле учурда медицина тармагында, ошол эле учурда элдерге жардам берип, ар дайым камкор, энесиз дегендей ар тармакта мыкты экенсиз. Дагы бир энемин. Ооба, энесиз. Албетте, кайсыл жагынан туризм тармагындабы айтор сиздин Кыргызстанга кошуп жаткан саламыңыз эбегейсиз зор экен. Бирок бүгүн ал иштерден биринчи мен сурагым келип атат. Деги эле Айбулак Жомак Кытайдын кайсыл жеринде төрөлгөн, кандай балалыктар менен чоңойгон, ушулар туурасында кененирээк айтып бериңизчи. Балалыгыңыз кайсыл жакта, кандай балалыктар менен өткөн? Ата-энеңизден кандай баягы чоңойтуп тарбиялап аткандай, эмне менен баягы сугарган дегендей. Азыр бул суроону бергенде мен бир нерсени ойлоп кеттим да. Былтыр атамдын туулган күнү болгон кезде мен НТСке барып интервью бергем. 9-айдын 8-и, ошол күнү жума күнү болчу. Ошондо мен интервьюдан айткам, уруксат берсеңер мен атама бир калоо тилегимди айтып коеюн деп. Мен атам энемдин кызы болгонуна аябай ыраазымын. Абдан кубанычтамын. Мен ушунча бактылуу экенмин. Мен багым келип, Кудай буйруп, Жумактын кызы болсун, Жамилянын кызы болсун деп буйруптур экен. Анан мен атама айткам, ата, ушул өмүрүбүздө мен сизге кыз болдум. Келечекте, эмки өмүрүбүздө, эмки дүйнөдө мен сизге эне болоюн деп айткам да. Анткени эне болгондон кийин анан билет экенбиз да. Ата-эне болмок кандай оңой эмес. Кандай жоопкерчилик. Анан канча кыйналасың, канча энергия кетет, канча күч кубат кетет. Балаңды жакшы тарбиялап, өзүңдүн билгениңди, өзүңдүн тапкан тергениңдин баарын балаңа арнап, балаңа берейин деп, чексиз баарын жаратып берейин деп аракеттенет экенбиз да. Ошон үчүн мен ошондо ойлогом, мен эмки өмүрүмдө атама эне болом деп. Абдан ыраазымын, анткени мен бактылуу, бала кезимде аябай бактылуу, жайбаракат өткөргөм. Ошол учурда эле атам энем жакшы тарбияларды мага жеткирген да. Биринчиден, азырга чейин шүгүрдөп жүрөм. Менде бир адат бар. Мисалы, бул менин күндөлүк дептерим. Мунун үстүнө күндөлүк жумуштарымды аткара турган тапшырмаларымды, кечиресиңер, ошолордун баарын жазып жүрөм, болгон иштердин баарын. Кичинекейиңизден келген. Ооба. Анан мисалы бүгүн азыркы учурда бир күндө $10,000 тапсам деле, эгер мен дептериме бир нерсе жазбаган болсом, же бир 10 барак китепти окубаган болсом, көңүлүм дагы эле бөксө болуп калат да. Бул адат качандан баштап жетилген, мен муну
мурда ойлоп жүргөм, эмне үчүн ушундай адат болгон деп. Азыр мындай ойлосом. Канча жашыңыздан баштадыңыз эле? 4 жашыман. 4 жашыман. Тамгаларды ошондо Кытайда эрте эле баштайт окшойт да, таанытып. Бул жакта деле эми 2-3 жаштан баштайт, бирок 4 жаштан менимче китеп окугандар аз эле болуш керек. Ал кезде аябай жеңил да. Ал кезде кандай кырдаал болгон? Балким көп кишилер айбыла кайрымдуулук кылып атат, анан акча таап атабы, анан же ата-энеси негизи бай кишилерби деп ойлоп калышы мүмкүн да. Ал бай да ошон үчүн жардам берсин да деп. Бирок эң кичинекейимде ата-энем деле жашообузга бир жагынан тапса, бир жагына жетишпей ошондой кырдаал болгон. Анан атам аябай билимдүү, өзү дагы азырга чейин билимге умтулган киши да. Ошол кезинде эсимде, элдин үйүндө эгер кечте конок чакырып, ушакташып, баарлашып отурса, биздин үйдө тыптынч болот эле да. Күндүз атам мамлекеттик иш органында иштейт. Анан кечте ошол акча жетишпестиктенби же чындан билимимди тең бөлүшөйүн деген себеппи, аны атам өзү билет. Кечте атам бир университетке барып Кытай тилинен билим берчү. Анда ал билимди жөн эле ойлонуп эле барып эле 1-2 саат сүйлөп кайра эле келбейт да. Жоопкерчилик менен даярданып, жазып планды, билим берүү планды. Анан сабактан кийин анан балдардын тапшырмаларын чогултуп алып келип, текшерип отурчу да. Үйдө, биздин үйдө мен эсимде мындай бир көрүнүш бар. Кичинекей бир чырагыбыз бар. Сары апапак жарык эмес. Ошол чыракты атам столдун үстүнө коюп, анан стол дейбиз, шире кыргызча. Атам отуруп алып, анан бирдеме жаза берчү да. Ал тамгаларды мен деле түшүнбөйм. Бирок атам күндө ошентип эле отурчу кечте. Ал кезде телевизор деле жок. Оюн тамашалар жок. Анан энем деле жанында тынч жардам беришип атканбы, же бирдеме кылып атканбы, же китеп окуп атканбы билбейм. Анан мен ошол кезде кишилер такыр ушундай кылыш керек турбайбы деп, мен бир китебим бар болчу, атам алып берген. Үстүндө 3 бурчтуу тоголок, анан 4 бурчтуу ар кандай тартылган сүрөттөр бар. Анан буягында өңдүү кагаздар бар. Ошону кайчы менен кескилеп, үстүнө шайкештирип чапташ керек да. Мен ошондон баштагам. Күндө ошентип анан атам жазып, анан кийин атам мен дагы жазам деп калемди алып жазам десем, атымды жазып берген да, кытайча иероглиф менен. Менин атым Айбулак болгон менен кыргызча мындай эле айтылат. Кытайчада Айбулак деп фамилиямды кошкондо Айбулак Жумак деп 8 иероглиф менен бүтөт. Ошону ар бир иероглифти бир баракка ушул баракты толтуруп жазасың деп 8 барак жазып берген да. Ар бир башталышына бир тамганы жазып, бир иероглифти. Ошону кайра жазып, атымды жазганды үйрөнүп, анан акырын ал бул деп кытайча сөздөрдү үйрөнүп баштагам да. Ошол кезден баштап үйдүн абырасы дагы аябай балага маанилүү экен. Китепти колго алып, жазып, көчүрүп, окуп, ошону бир айдай, 2 айдай ошентип токтобой жасай берсе, ал адат болуп кишинин денесине сиңгидей да. Ошол адат азырга чейин мени эришип келатат. Анан дагы мен ошол адаттын жакшылыгын көрүп атам да. Бүгүнкү күндө дагы кошумчалай кетели, ийгиликтүү айымдар болобу, ийгиликтүү инсандар дегиле ар дайым мына сиздей болуп, баардыгы ушундай журналы, блокноту болот. Өзү эмне кылды, эмне кылам максаттарын жазышат. Ал жакка бүгүн кандай күн болду? Сиз да демек күндөлүк толтурасыз. Бул күндөлүк баягы эмнеге жардам берет? Ийгилик алып барганга жардам береби же бир нерсени унутуп калбай жасаганга жардам береби? Кандай деп ойлойсуз? Мындай да, мен өзүмдүн тажрыйбам мындай. Бир жылда 365 күн бар. Эгер планың жок болсо, 300 күнү жөн эле кетип калат. Эгер эртеменде же кечинде жатар маалда эртең боло турган иштерди эртең менен жазып алсаң, анын баарын мээңе алып
дагы эмне бар эле, дагы эмнени унутуп калдым деп улам-уламдай ойлорум чачырап кетпейт да. Ооба, баардыгы мээде. Анан аны кагаз жүзүнө жазып алгандан кийин кайсынысы эң зарыл, кайсынысы эң маанилүү, кайсынысын кичине жылдырып койсок болот, кайсынысы бүгүн саат мынчада биякта болуп калыш керек. Ошонун баары жазылат. Бир күнкү планың ошол менен түзүлүп калат. Өзүң дагы реттүү кетет. Анан кечте ошонун жыйынтыгын карап кайсыл бүттү, кайсыл бүтпөй калды. Мисалы мен биякта көрсөтөйүн. Могу күндүк график мындай түзүлгөн. Демек, ишке ашкандары. Ишке ашкандарын чийип койдум, бүттү деп. Бүтпөй калгандар калып калды. Эмки күнгө кайра аударам. Дагы бир эсиме келип кеткендерди жазып коем. Ошентип иштер аткарыла берет. Ооба, бул балалыктан калган, бүгүнкү күнгө чейин сакталып калган бир жакшы натыйжа, баалуулук десек болот, Ооба. Анан эгер биз бир күндө 3 планды жаздык, ошонун бирөө бүтсө дагы бир жыл ичинде 365 жумушту бүтүргөн болобуз. Ал кандай ийгилик? Ошол майда чүйдө ийгиликтерден кошулуп келип, анан чоң ийгиликтерди жаратканга даярданабыз да. Китеп окууга, билимге ыктаптыр да. Аденеңиз дагы эмнеге ыктаган? Сиз балалыгыңызда эстегенде эле эмне эсиңизге келет балким? Биздин үйдө 2 тууганбыз, дагы бир сиңдим бар. Айбулак, Мөлбулак экөөбүз. Анан балким атам уулум жок, ушул кызымды уул баладай тарбиялайын деп ойлогондур. Билбейм, бирок кичинекейимде атам жолугушууларына мени ээрчитип алчу. Жакшынакай энем жакшынакай кийинтип коюп, чачымды жакшы бууп тарап, анан атама кошуп койчу. Атам ээрчитип алып, анан көп жолугушууларда элдер эмне деп сүйлөшүп атат, мен түшүнбөйм. Бирок ал сөздүн баары кулакка калып калыптыр, мээде калып калыптыр да. 5 жыл, 10 жыл же 20 жылдан кийин баякы кезде атам палан киши менен сүйлөшкөн кезде мындай айткан эле деп, ошондой турбайбы деп түшүнүп калам да. Кайра өзүмдүн жумуштарыма, жашоолорума абдан жардам берип атат. Анан дагы бир жагынан, мисалы биз азыр эгер кишини аябай сүрдөткөн белгилүү кишилер менен отуруп калсак, кээ бир кишилер темтиреп калат, колу калчылдап калат, ооздору титиреп калат. Анан чайды дагы ичейин деп каяка коюшум керек, анан вилканы каяка коём деп жай отура албай калат да. Ошол кезден баштап, бала кезимден баштап көп нерсеге көнүптүрмүн. Жакшы тамактарды жегенди, каякта кандай отуруш керек, кыз бала чоң жогорку деңгээлдеги кишилер менен жолукканда ийнин ачылып алган, аябай ачык кийимдерди кийбестик керек. Анан белин түз коюп, монтуп отуруш керек. 2 колун мындай кылып албай, алдына бириктирип отуруш керек деп ошолорду эч ким айткан эмес. Бирок көз менен көрүп, ошонун баары калганда. Менимче биздин көпчүлүк ата-энелер же болбосо кошулат болуш керек. Бизде мурун тескерисинче, Кыргызстанда дейбизби, айтор үйгө конок келсе, бизде эшикке наоборот эшикке чыгып тургула, коноктордон кийин жейсиңер же коноктордон кийин киресиңер деген тарбия болчу да. Менимче көпчүлүгүңүздөр кошулат болушуңуздар керек. Эгерде жок андай эмес десеңер, анда комментарийге жазып койсоңор болот. Бизде ошондой болчу да. Коноктор келип, коноктор менен көп аралаштырчу эмес. Коноктор кеткенден кийин кое тургула, чыгып тургула деген нерсе менен бизди тарбияланып калганбыз. Ал эми силер жакта тескерисинче ошол учурда эле баягы коом менен байланыштыруу башталган экен. Мисалы биздин үйдө коноктоскондо кыздын 40 чачылуу деп Айбулак Жумак ар дайым төрдө коноктун жанында отурат болчу. Жардам бербейчисиз мамаларга? Жардам берем, ал башкача жардам. Энем тамактарды дайындайт, үйдө эжекем бар эле, каралашкан эжем. Экөө алып келет. Анан мен болсом дасторконго карагыла, алыңыз, ичиңиз деп кичинекей болсом дагы, байке мындан жейсизби, могу таттуу экен деп мындай сүйлөшүп, маектешип. Сиз ушундай үйдүн күчүүсү болуп, балким эрке. Ооба. Ошол эркелик
эркиндикти жакшы колдонуп калган окшойм да. Мисалы ал эркелик туруп эле чыр салып ыйлап анан мен оонап жатып алам. Же тиги конок муну жебесин, бул меники деген андай эмес. Бул эркиндикти келиңиздер, бул биздин үй, биздин дасторкон. Монун дамын билип көрүңүз, тигини алыңыз. А мен ырдап берейинби деп, биздин үй мындай болду, жакында мама мындай кылды, анан биз палан жерге бардык деп. Ошолорду маектешип сүйлөшүп отурат элем да. Анан атам мындай кээ бир кезде сыймыктанынан, ушул менин кызым 10 уул балага дагы теңишсиз кыз деп айтат эле да. Ошондо эле сыймыктанчы турбайбы? Балким. Дагы көп адамдар менен жолукчубуз деп калдыңыз. Мисалга алсак, баягы мамлекеттик деңгээлде дейбизби, айтор же баягы белгилүү дейбизби, ушундай адамдар менен жолукканда сизде кадыресе көрүнүш болчу демек. Жанагындай баягы титиреп калмай, жок, ой бул бияктан келген чоң экен, же болбосо жакта иштейт экен деп баягы атын угуп алып эле андай кылмай жок. Андай кылмай жок. Мен азыр бир нерсени эстеп кеттим. Өткөн жума күнү кечте мен бир байке менен жолуккам да. Ал байке өзү айтып калды, менин командамдакылар такыр менден коркот. Сиз сүрдүү адамсыз, сиз качан күлөсүз, сиз күлүп көргөнсүзбү деп айтчу эле дейт. Анан мен жок, мен андай сезген жокмун. Сиз аябай жумшак адам экенсиз. Сиз менен мындай тынч отуруп баарлашсак болгудай. Сиз мага жактыңыз, жумшак эле киши турбайсызбы? Десем, өзү биринчи жолу мындай сөздү угуп атам деди да. Балким бул мурда мен ата-энемден алган тарбия. Мен Пекинде 2009-жылы иштеп баштадым. Жаан талашып, ата-энем Кызыл Сууга кайтып кел. Атаң биякта пенсияга чыккы чейин сен экзамен тапшырсаң мамлекетке. Ошол бир жакшынакай иш көргөнгө сен экзамен тапшырсаң сөзсүз өтөсүң, сен жакшы окугансың. Анан жакшы жерге орундашып калсаң биздин жаныбызда дайгындай эле чалкалап, чумактын кызы деп эле жүрсөң жакшы болмок дегенде мен унабай койгом да. Мен ушунча жыл окудум. Пекинге ушунча берилип, мен бул шаарды жакшы көрүп, мен ушул шаарга киришип, эл катары жашап жүрөм. Билим алдым. Анан ошол алган билимимди иштетүү керек. Анан Пекинде иштеп көрө элекмин. Пекинде иштеп тызылдап жүргөн кишилер, алар кандай абалда иштейт? Эмне үчүн ушундай ийгиликтерди жаратат? Мен аны дагы көрүшүм керек, мен кайта албайм кечиргиле десем, энем айтканда, анда ушулайдан баштап сен турмушка болгон ай сайын 2000 юан жөнөтчү эле да. Ошондо токтотобуз деп коркутту да. Анан токтотсоңор, токтоткула, мен эшикте жылаңачып калмак белем. Мен өзүм табам деп анан көкпеттен калып калгам да. Пекинде? Ооба. Калып калып анан келерки айда үйдүн ижарасын кантип төлөйм деп. Үйдүн ижарасы ошол кезде 2100 юан болчу. Анан мен иштешим керек дедим. Классташтарыма SMS жазып, мейли каяктан болсун, кандай жумуш болсун, пол жууган жумуш болсо дагы мен барам. Бирок мен Пекинде калып калышым керек десем, анан алар дагы мен тиги тааныштырышымды фирмаларга өздөрүнүн тааныштарына жөнөттү. Алар такыр пекиндиктер да, алардын байланыштары көбүрөөк. Анан ошонун арасынан бир фирма, IT тармакта иштеген фирма экен, мага чалды. Чалып анан келе аласыңбы, көрүшөлү деди. Макул деп бардым. Айлыгыңды бир айда налогтон кийин төлөп болгондон кийин 2700 юан беребиз колуңа деди. Анан эсептедим, 2100 юанды үйгө төлөсөм, анан калган 600 юанды баскан турганга жетеби деп. Бирок бул жумуш мага керек да, жок дегенде үйдүн ижарасы төлөнүп калгыдай деп, макул деп иштедим. Анан иштеп баштагандан кийин нөлдөн баштадым. Бул алгачкы ишиңиз, э? Ооба. IT тармакта окуган эмесмин, билимим жок. Кантип киришишим керек? Анан элдер менен кандай тил табышам? Алардын билими жогору. Мен эчтеке билбесем, алар мени телейби деп. Анан бир күн атама чалдым. Эртең банктын бир чоң менен жолугат экенбиз, мен коркуп атам, анан аябай белгилүү киши экен десем, анан атам айтты да, балам, сен кичинекейиңен тартып мени ээрчип жүргөнсүң. Сен кандай гана кишилерди көрбөдүң? Ошолордон коркконсуңбу?
азыр сени сүрдөттө турган ал киши ал деле бир адам. Ал сенден азыркы учурдагы кишине өйдөрөөк, бирок ал деле адам. Сен андан көп ылдый эмессиң. Сен жашсың. Ошон үчүн сүрдөмөө жок. Сүрдөбөй эле максатыңды айт, билбегениңди сура. Билбегениңди билбейм де, калп эле мен билем деп кыйын болуп күлөнүп албай. Чындыгыңды, чынчылдыгыңды, адамгерчилигиңди, бизден алган үй бүлөлүк тарбияларыңды, ошолоруңду жайып көрсөт. Сөзсүз жагасың, сөзсүз жумушуң жакшы болот деп ошентип айткан да. Анан эртеси барып көрүшөрдү тиги банктын чогу менен. Ошол сизге стимул болду демек ушул сөз. Ооба. Анан мен деп барып көрүшүп, анан кол алышып, саламатсызбы деп көрүшүп. Кытайлар көп жаштар мындай кол алышып көрүшпөйт да. Мен кыргыздын каада салты менен көрүштүм. Анан мен ким болом? Мен кыргызмын десем, сен кытайчаны сонун сүйлөй турбайсыңбы дейт. Рахмат десем, мен кытайчам сендей стандарттуу эмес экен дейт. Кечиресиз, мен ушул тилде кичине чымыным бар окшойт деп тамашалашып, анан сүйлөп, анан мунаны мен билбейт элем, мен жакында эле келгенмин деп көп нерсени сурап алдым. Жыйынтыгы жакшы болду да. Акыры 1 жылдан кийин ошол проектти мен тендерге катышып уттум. Анан анын артынан көп мага бере турган фирмадан төлөп бере турган акча дагы көбөйдү. Анан баягы аренда бул айда жетпей калып атат, келерки айда эмне кийем деген маселелер бара-бара азайды да. Анан азыр мындай элестетсем, ойлосом, кичинекейимде Кызыл Суу эми кыргыздардын автономиялуу областу болот. Борбордон, Пекинден, мамлекеттик деңгээлдеги чоң кишилер ошол чек ара райондарды, чек ара жакта жайгашкан шаарларга аябай маани беришет да. Биздерге келгенде кимге барат? Атамдарга барат. Атам чоң болуп иштеген. Анан атам жолугушууга Айбулакта ала барат. Ошентип эле ошондой кишилер менен сүйлөшүп, көрүшүп. Кыргызстандан да ошондой адамдар көп барчу беле? Бай Абдыкадыр. Ал киши бизге барып концерт койгон. Тим эле тердеп, өзү арык, узун бойлуу киши экен, аккордеон менен ырдап берген. Тим эле берилип ырдаган. Ал кезде мен 8 жашта болчумун. Мен гүлсүнүп сахнага чыгып, анан бетимен өп койгон. Анан ырчы болуп кеткен окшойм андан кийин. Арзбек Бедияровдор барган. Мен Аяш атам болот. Анан мамлекеттик деңгээлдеги дагы бир канча кишилер менен чогуу болгонбуз. Мисалы 2004-жылы 7-айда ал кезде Акаевдин кези болчу. Майрам Акаева эже барган бизге. Чогуу эле болуп жүргөнбүз. Ал киши келге чейин дайындай турган кагаздарды буяктагы жазуу менен биз жактагы кыргызча жазуу окшошпойт да. Биз жакта арабча оң жактан сол жакка жазат. Бияктыкы славянча болуп калып атпайбы? Ал жерде ал тамганы билген кишилер аз. Мен өзүм үйрөнгөм да. Атам буга көп басым жасаган. Кыргызсың, сен кыргыз болуп жашайм десең, Кыргызстанга барып дагы эркин эл менен тил табышкыдай болсоң, анда ушул тамганы таанышың керек, китеп окушуң керек деп. Дагы эле баягы билим. Анан атам дайындаган тиги каттарды мен бирден тамгаларын текшерип чыккан. Анан басмага бергенбиз, анан көбөйтүп, анан ошол күнү программа кандай болот, баардык кишиге таратканбыз. Кыргызстандан келген делегацияларга. Бактылуу окшойм, дагы эле билим менен да. Мен Кытай тилде окуп 4 жашыман баштап Кытай тилди чындан жакшы окуйм, жакшы сүйлөйм, анан Кытай тилди билим берип атам азыркы учурда. Анан кыргыз тилди унутуп калган жокмун. Эне тилим кыргыз деп, ар дайым мен кыргызмын, эне тилим бар, эне тилимди жакшы сүйлөйм деп жүргөнмүн Кытайда. Ошон үчүн элдер дагы барктайт да, урматтайт, сыйлайт. 2008-жылы Пекинде Олимпия болгон. 8-айдын 8-inde. Ага чейин 1 жыл мурда Пекин шаарынан 205 мектептерди тандаган. Себеби 205 делегация келмек да, ар бир өлкөдөн. Ошол бир мектепти бир делегацияга байлап койгон. Анан Кыргызстанды сизге байлаган. Ооба. Мындай болгон. Кыргызстан ал кезде Айбулак ким билбейт, эч ким билбейт. Пекинде самандай көп киши.
25 миллион киши жашайт бир шаарда. Анан 2007-жылынан баштап эле даярданып баштаган. Анан бир школа интернетке реклама кылып чыгарып коюптур. Бизге кыргыз тил билген, Кыргызстанды билген киши керек, мугалим керек деп. Анан мен ошону көрүп, мени издеп атыптыр деп барып интервьюга катыштым. 23 жашымда. Караңыздарчы, эң сон. Бардым. Менин алдымда дагы 29 кыргыз кыздар, балдар барып интервьюга катышыптыр. Сынак тандоо. Анан мен кирдим, 30-чу, менден кийин киши жок. Кирдим, киргенден кийин өзүңдү тааныштыр деди. Кытайча тааныштырдым, анан кыргызча сүйлө деди. Кыргызча өзүмдү кайра бир тааныштырдым. Доскага чыгып, сен эми жеңил кыргызча сөздөрдөн, сүйлөмдөрдөн үйрөт, жаз, бизге үйрөт деди. Анан үн кандай болот, жазуу кандай болот, мунун мааниси эмне, баарын төкпөй, чачпай үйрөттүм. 15 мүнөт убакыт берди. Алар чыккан кезде кыргызча мээлиңиз анда, макул анда деп, саламатсызбы деп сүйлөп чыкты. Анан бир жумадан кийин мага чалды. Сиз тандалдыңыз, келиңиз. 1 жыл убакыт беребиз. 1 жыл ичинде ушул школада тандалган балдарга билим бересиз. Кыргыздын тилин, кыргыздын салтын, каада салтын, Кыргызстандын абалын жеткиришиң керек деп. Макул анда деп жакшы төлөп берген ал кезде. Анан бардым. Бир жумада 3 жолу барат болчумун, 1,5 сааттан. Анан ал балдарга дагы айткан. Кыргыз тил бул кайсыл тил, анан бул аз эле киши колдонот экен деп маани бербей койбогула. Бүт Пекин боюнча кыргыз тил сабак ушул жерде эле болот. Эгер силер кыргыз тилди жакшы үйрөнүп, жакшы билип калсаңар, келечекте Кыргызстанга барып элчи болсоңор дагы мүмкүн. Ошон үчүн кичинекей балдарда, ошон үчүн жакшы үйрөнгүлө. Анан Кыргызстандан спортмендер келгенде чогуу жүрөсүңөр. Ал кезде темтиреп калбагыла. Десем алар аябай толкунданып жакшы үйрөндү. Ошентип 1 жыл жүрүп, 2008-жылы 8-айдын 7-синде Багиев, Кыргызстандын 2-чи президенти, Пекинге барды. Ага чейин мен Кыргызстандын элчилиги менен дагы жакын болчумун. Анткени ошол кыргыз тилди билим берүү себептен алар менен тааныштым. Анан ошондо Багиевке мен котормочу болуп калдым. Толкунданып болду эле Кыргызстандын президенти деген. Мен өмүрүмдө биринчи ошондой президентти көрүп атам. Бирок ал деле бир киши экен. Дагы эле атамдын баягы айткан сөздү. Ал деле бир киши, мен деле өз алдымда бир кишимин. Ал айтканын мен түшүнүп, элге ошол берген маалыматтарын түз жеткиришим керек. Деп ошентип темтиреп калбай, тимле ой деп кетпей, жакшы жеткиргенмин. Кээ бир сөздөрдү кытайлар кабыл алчудай, туура кабыл алгыдай сөз менен кайра жасап кооздоп жеткиргем. Эки тарап тең апакай болуп бири-бирин жактырып, жакшы тараган да. Бул күндөрдү эстеп сыймыктанасызбы? Сыймыктанам, бирок ошол сыймыктанган менен эле тардаңдап кетким жок. Ал менин ошол өмүрүмдөгү ар бир кадамдын бир эле кадамы. Андан дагы илгерилөө керек да. Маданият тармагынан тартып президенттерге чейин ошо Пекинде жолугуп турсуз. Анан Кыргызстанга келишиңизге ким түрткү болду? Эмне себептен мына ушул жакты тандадыңыз? Менче 2 себеп бар да. Биринчи, мен эне болгондон кийин ушул ойго келип калдым. Кызым кытайлардын арасында чоңоюп, кыргыздардан өтө алыстап кетпесин деп. Бул бири. Анан бул оюмду ата-энеме деле айтып жүргөм. Бирок атам же бар, же барба деп айткан эмес. Көбүнчө учурда мага кеңеш катары айтат. Барсаң мындай болот, барбасаң мындай болот. Бирок 2 жолду өзүң танда кайсынсың деп. Чечим сен. Чечим өзүңөн.
Бирок бирөө жакпай калып, анан дагы бирөөнү барган эмес. Менин көп тандоом бар. Биринчи себеп ошол кызым да. Кызым кыргыздардын арасында, кыргыздын каада салтында, кыргыз тилинин булагында чоңойсун деп ошол ой, ошол максат. Анан экинчиден биз 2018 жылы кызым төрөлүп 2 айдан кийин 10 декабрда Кыргызстандан 2 порок сердца баланы Кытайга чакырып баргам. Тияктан акысыз операцияны жасаттырдык. Бирок ошол учурда мен байкадым, алар эле эмес, Кыргызстанда дагы толтура ушул оору менен чалдыгып, какшап, эмне кыларын билбей ата-энелер кыйналып аткандар көп да. Ошолорду мен издешим керек. Кээ бирөөсүн операция кылуунун кереги жок. Бирок кээ бир ата-энелер дары берсек дары менен айгат деп жүргөндөр бар да. Мен ошол билген билимимди тең бөлүшөйүн деп ошол максатта келдим деп айтсам болот. Жакшы, кызым деп калдыңыз. Бир кыздын ардактуу энесисиз. Анан мен сурагым келип атат. Кытайдагы тарбия менен азыр учурда кызыңызды Кыргызстанда тарбиялап атпайсызбы? Тарбиялоодо бир өзгөчөлүктөр, бир салыштырмалуу бир баалуулуктар өзгөрөт бекен? Баягы өзүңүздөн алган билимди, өзүңүздөн алган баягы баалуулуктар менен эле чоңойтуп атасызбы кызыңызды? Же болбосо Кыргызстанга карап чоңойтуп атасызбы? Же адам Америкада болсо дагы, Кытайда болсо дагы, мейли Африкада болсо дагы баалуулук кала береби? Же баягы чөйрөгө жараша өзгөрөбү? Тарбия деген нерселер. Менче чөйрөгө жараша өзгөрөт. Бирок өзгөргөндө кандай өзгөрөт? Ошол чөйрөнүн жакшы баалуу нерселерин пайдаланыш керек, өзүнө сиңдирүү керек. Кыргызстандан эң баалуу нерсе, мен мурда дагы айтып жүргөм, эркин. Баланын эркиндиги ал өзгөчө бир аябай барктуу, кымбат эркиндик да, балалык. Эгер Кытайда окуган болсо, балким бул кезде мен дагы канча-мынча үтүрөп коюп, мону эмне окуган жоксуң, тигин жазган жоксуң деп балким анча-мынча урушуп коймокмун да. Мен сизге ушундай таң берип атам, чын эле балаңыздын эркиндигин, балаңызды ойлоп ушунча жер басып келгендигиңизге. Эгерде ушул чын эле ушундай болсо, анда апалар чын эле таң калат болуш керек. Мага кошулат болуш керек. Сизге браво. Рахмат. Абдан жакшы. Анан уланта бериңиз. Анан дагы бир нерсе, кыргыздар негизи көчмөн кыргыздар. Биз жайында жайкы жайлоо тимиле чөптөр өсүп, жайнап турганда тоого чыгабыз. Биз каныбызда калган окшойт. Кайсыл жер жакшы болсо, ошол жерге мен татыктуумун деп барышым керек. Баягы Пекинде сатып алган үйүңө байланып калбай, баягы табыла турган акчаларыңа байланып калбай. Эгер өзүң нарыктуу киши болсоң, мейли кайда жүрсөң, ошол байлыкты кайра таап келесиң, акылың менен, билимиң менен. Ошон үчүн мен эч мындай өкүнүчтүү жок. Мен бияка келдим, Кыргызстандан кайра нөлдөн баштадым. Бирок мен таптакыр жалаң актай эмесмин. Мурдак тажрыйбаларым бар, эмне бар. Күндө көргөнүңдү, сүйлөшкөнүңдү, укканыңды кайра салыштырып, бул мага туура келеби, келбейби деп мен дагы эркин жашагым бар. Кызым буякта болсо, мен Кытайдан алган кээ бир нерсени кошумча берип турам. Мисалы, ишмердүү, чыдамкай. Кытайдын балдары кызымдын жашында азыр эртең менен эрте турат, 7-де, 7:30. Жок, 7-де туруп болушат. Кечки маал бир 10-11-лерге чейин тапшырма жазат. Мен андай кыйнаган жокмун. Бирок билгенге тийиштүү билимдерди жеткириш керек да. Ошону үйрөнүшү керек. Өзүнө керек. Анан кытайчаны жөн коюп, эми Кыргызстандасың, кытайчаны унутуп кал деген ал дагы туура эмес. Кытайча дагы сүйлөшөм. Кээ бир кошуналар айтат, эмне силер кытайча сүйлөшө бересиңер деп. Аны кайра унутуп калса, кийин кайра мен медакадемияга кызымды чакырып барып, кел мунаны үйрөн деп үйрөтөм. Анан көрө кичинекей бала кезинде каалаган нерсени бат эле өзүнө өздөндүрөт да. Демек үйдө кытайча, англисче, Кытайча, англисче, кыргызча. Кайсынысы жакын дейбизге? Кыргызча мага жакын. Кытайча кызыма жакыныраак.
Анан азыр англисче аябай эркин сүйлөп калды. Мен өзүм дагы сүйүндүм да 1 жылдан бери. Былтыр келгенде башталышында аябай кыйналган. Эмне үчүн булар менин сөзүмдү түшүнбөй атат деп. Мен эжемдин үйүндө 2 ай жашаганбыз. Ошол учурда кызым сок ичкиси келип, сок деген сөздү үйрөнүп алыптыр. Мен жокто тиги эжем айтып атат, сок деп. Анан ар кандай даамдуусу бар да. Кайсынан ичесиң десе, монтуптур да. Ал эмне десе, алча турбайбы деп. Ошентип кол менен, аракет менен билдирип жүргөн. Акыры азыр баарын түшүнүп, тил табышып, ойной турган болду. Мурда 2 ай кыйналган. Чалкасынан жатып алып эле ыйлап, мен түшүнбөй атат, мен бул жерден кетем деген учурлар болгон. Өзүм дагы жаман болгом, бирок чыдаш керек. Азыр чыдабасаң, өмүр бою чыдабай жүрө бересиң деп ныкып туруп үйрөн, сиңир, жут, чайна деп азыр көндүрдүм. Шүгүр. Демек, адам баласы бардык нерсеге эгерде чыдаса, жакшы нерсеге дагы жетет. Бул албетте баарыбыз эле мойнубузга алып болушубуз керек. Анан эмнеден таң калдыңыз? Кыргызстанда аябай жакшы, балким жакшы ойлоп, эң сонун бир интернеттен карап келгенсиз дагы. Сиз келгенде башкача болуп калган учурлар болдубу? Мындай мен күткөн эмесмин дегендей. Же бар сиз ойлогондой болуп чыктыбы? Кандай экен? Башталышында мен ойлогондой эмес экен, мен катышкан кишилер мындай эмес эле деп анча-мунча капа болгонмун. Биринчи баягы эле тил маселеси. Эмне үчүн кыргыздар кыргызча сүйлөбөйт деп. Экинчи эмне үчүн баары шашкалактайт. Анан эртеменде бир суроо берет, кечте эле эмне болду деп сурай берет. Эмне жаңылык дегенби анан? Кытайда андай эмес да. Майын чыгарып, системасы менен бар жагын 360 градус такыр байкап, анан бир жыйынтыкты талкоолоп туруп анан чыгарат. Биздики. Бирок азыр мисалы теңгени карайбыз. Оң жагында 1 сом, арт жагында оймолор бар. Ар бир нерсенин өдө жагы дагы бар. Ооба, 2 тарабы бар. Ал мени башында капа кылган нерсе, азыр ойлосом, ал келечекте биз дагы жетиле турган, дагы илгерилей турган ийгиликтердин белгиси экен. Эгер баары жакшынакай болуп кеткен болсо, ошончо өнүккөн болсо, Айбулак бияка келип эмне кылат? Келиштин кереги жок. Андай өнүккөн жер болсо, балким балдардын окуу системасы дагы башкача болмок. Жай жүрө албай. Анда менин келишимдин кажети жок болмок. Анда айылчылап эле, ата тегиме келдим деп конок болуп эле, урматсыз менен кетишим керек эле да. Соңку суроолорумдун бири болсун. Айбулак деген ат чын эле эң сонун ат да. Бир өзгөчө, мен дагы буюрса кыздуу болсом, Айбулак деген ат коеюн деген баягы максатым бар. Буюрса сизге айткам мен. Айбулак ошо атына заты жарашып жашоодо жашап атабы? Айбулак деген атка баягы татыктуу. Негизи күндө ошол атыма менин затым жарашсын деп алдыга жыла берем да. Ички дүйнөңдүн тазалыгын күндө тазалап жүрүшүң керек деп өзүм айтам. Кудай жараткан Айбулактын бетин жакшылап карайын деп ойлойм. Айбулактын мээси мээлүүрөөк болсун деп китеп окуйм. Анан Айбулакты кыз болсун деп Кудай таңдаптыр экен. Ал меримдүү болуш керек, чыдамкайлуу болуш керек, ишмер болуш керек деп иштеп жүрөм. Эшиктен кирип деле үйдө. Анан жакшы эне болоюн. Меримдүү сезим эч качан жоголбосун. Толтура кремди, толтура нерселерди бетиңе шыбагандан көрө жүзүң таптаза жүрсүн. Ички дүйнөңдө ушундай нур, түгөнбөстүк булактай болгон нурлар тээп чыгып, бетиң нур чачып турсун деп. Ошентип өзүм күндө улам айтып турам. Ошон үчүн Айбулак деген кызыңар төрөлсө, ал дагы азыркы бул чоң Айбулактан дагы ашып кеткен. Түгөнбөстүк энергиясы бар. Түгөнбөстүк нур чачып турган
атына жарашкан ошондой заттуу кыз болсун. Айбулак эже, бүгүнкү подкасттан менимче көпчүлүк замандаштарыбыз өзүнө бир жакшы табылгаларды таптуу болуш керек деп ишенич бар менде. Кыргыздын маңдайында бир булак болуп шаркырап бизге бир дем күч берип жүрө бериңиз, эл ичинде аман болуңуз. Бул Асман подкастта бул биринчи чыгарылыш. Бул биринчи чыгарылыш менен эле биз токтоп калбайбыз. Эгерде Айбулак Жумакка суроолору бар болсо, анда комментарийге калтырып койсоңуз, сөзсүз түрдө бул эфирде биз жеткиргенге аракет кылабыз. Буюрса, эмкиде дагы жолугушабыз. Сизден эркин микрофон болсун биздин көрүүчүлөрүбүзгө. Биринчиден абдан кубанычтамын. Ушундай комментарийден окугам мурда. Айбулак эжени дагы бир чакырбайсызбы, дагы интервью алыш керек деп. Мен ошондой эле жакшы сезимдерди калтырдымбы деп ойлогом. Бирок ошондой болот окшойт. Бир кишиге пайдасы жетсе дагы бул подкасттан, ал биз үчүн бир жакшы бир жыйынтык да. Анан мен ички дүйнөмдө көп нерселер болот. Аял заты кандай болуш керек? Жан дүйнөң кандай болсо анан тынч болот? Кандай болсоң жакшы жашоого ээ болосуң? Деп көп нерсени ойлойм. Мага тескерисинче байлык, бийлик анча маанилүү эмес. Мен мындай сырдашып отурганды жакшы көрөм. Жан дүйнөбүз менен катышканды. Ошон үчүн Сырдашып турган деп. эмки подкастта мындан кийин интервью эмес, сырдашуу эле болсун. Анда биз жыргап сүйлөшөбүз да. Жан дүйнөбүздү ачып берип, анан эң жакшы нерселерибизди тең бөлүшүп. Ошол учурда ушул көйармандардын баары дагы ошондон бир сөз болсо дагы, же бир точкасы болсо дагы пайда болуп калса, мен үчүн абдан ыраазымын да. Анан эмки жолу эмне жөнүндө сүйлөшөлү? Эмки жолу мен ойлойм, бала тарбиялоо боюнча сүйлөшпөйлүбү? Сиздин да бир кызыңыз бар, менин дагы 2 уулум бар дегендей, анан балким бизди көрүп жаткан энелер мына ушул бала тарбиялоодо бизге да сабак болчу, сизден жакшы сөздөрдү күтөлү, өзүңүздүн тажрыйбаңыз менен бөлүшүңүз дегендей, Анан бөлүшүп атканда, сүйлөшүп атканда кайра өзүңдүн ойлоруң кайра бир жолу реттелет да. Ал мен үчүн дагы жакшы. Өзүңдүн системаң кайра жаңырылып турат да. Анан сүйлөшүп атканда силерден дагы көп жаңы нерселерди алам. Анан кызым өсө берсин. Ушул жерде көрүп аткан бардык эже сиңдилердин балдары такыр балалыгы сонун болуп, бактылуу болуп өтсүн. Абдан жакшы. Сиз көрүп жаткан бул Асман подкаст болду. Усубалиева ТВ баракчасына катталып, комментарийлерди жазып, лайктардан аябаңыздар. Кызматта Жанна Усубалиева, кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар.